Салам, достор! Hamster Kombat деген жанагы Ноткоин сыяктуу кликать этип, бул жактан монеталарды алсак болот. Бул жерде эле каалаган мындай тоголоктун ичин манжаңыздардын батышынча коюп, мындай басып, кликать эте бересиздер. Эч кандай деле буга көп убакыт кетпейт. Ошентип кликать этип отуруп, биз Ноткоиндан 5000ден 15, 20, 30 миңге чейин иштеп алдык. Андан сырткары бул жерден, Earn деген жерден задание аткарсак болот. Мына, Daily Reward деген жерден күнүнө бир жолу, эртең дагы калтырбастан алган сайын көбөйө берет. Мына, Claim дегенди басып турабыз. Андан кийин мына Телеграмга катталсак, 1000 берет бул жерден. Мына, подписка кылып туруп, назад чыгабыз, проверить ти басабыз. Так, подписка кылдык, назад чыктык, проверить ти басабыз. Андан кийин дагы Телеграмга катталабыз. Буну алдык. Твиттерге катталабыз, follow кылабыз. Бул жака келип, бул жакты басабыз, проверить ти басабыз, группага катталабыз, вступать этебиз, проверить ти басабыз. Эки жолу барып келет экенбиз да. Буякта ушундай экен. Бул жерде үч адам чакырып, 10 000 монета дагы алсаңыздар болот экен, үч аккаунт улапчы. Анан бул жерден биржа менен алмаштырып дагы алса болот экен. Аны аткарбай турайын. Бул жерден эле мынтип баскылай беребиз. Могул жерибиз көбөйгөн сайын баскылап турсак болот. Андан сырткары бул жакта дагы неме сатып алса болот да. Мынандайларды басып туруп, робот ишке киргизсе болот. Мисалы, азыр караңыздар, 18:07, 18:07 болуп турат да. Мына, мынаны алайын. Мисалы, баланстан кемийт да. Мына, 200 000. Мына, 18:07, 18:09. Мына, көрдүңүздөрбү, 200 000 кемиди. Бул кемигени менен бул жактан прибыль ошончолук бизге берет. Ошондуктан мен атайын баланстан кемитип эле бул нерселерди башында эле алып коюп атам. Мынакей, 1 800 000 бар эле, 1 100 000 эле калды. Себеби мен бот сатып алып койдум бул жактан. Мен баспасам деле, бот өзү баскылап турат. Бешинчи уровень ге чыгып койдум, мындайча айтканда. Бул жерден уровень дерди ушинтип көтөрөсүздөр, бирок ошол төлөйсүздөр да, монета төлөйбүз. Мынтип уровень дерди көтөрүп алганда, бизге көптөн төлөп берет. Мына, ушундай жол менен сиздер кликать этип, басып топтосоңуздар болот. Ноткоин боюнча жалган болуп калбасын, мен азыр мына жакта историясы болуш керек, историядан көрсөтүп берейин. Мынакей, чыгарган тонкоиндер 24, 37 тон.